мейгирсиз эшери сагынган адам эстери көңүлдөн кетпей чиркин ай ошол айылдын салкын кечтери. Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн каарманы өзүңүздөр көргөндөй көп кырдуу таланттын ээси, аябай мындай кереметтүү жерде төрөлүп, торолуп өскөн Ильяс Чыңгызбек уулу болмокчу. Ильяс, өзүң тууралуу алгач биздин телекөрүүчүлөргө маалымат берип кетсең, сен кайсыл жердин кулунусуң? Белгилүү болуп турат, бирок дагы да ушу телекөрүүчүлөргө өзүң тактап тааныштырып өтсөң өзүң. Саламатсыздарбы? Мен Чыңгызбек уулу Ильяс 1993 жылы Жалал Абад областынын Аксы районуна караштуу Кара Суу айылында жарык дүйнөгө келгем. Азыр мына көрсөтүүнүн башында комуз менен ырдап көрсөтүүнү ачтык да. Сен өзү спорт жаатында мындай элге таанылган спортчусуң да. Мындай таанымал спортчулардын бирисиң. Бирок мындай өнөрдү каяктан үйрөндүң? Бул өнөр биздин урукта бар десем болот. Негизи түрткү болгон, бул карындашым болду. Карындашым бир курстарга барып, ал убакта 5-6 класс кезим курстарга барып үйрөнүп кыйналып атканда, анан мен берчи мен да көрөйүн деп алып, ошондон кийин черте баштап, ошондон кийин кызыгым пайда болуп калганда, мурун такыр комуз ырларды деле укчу эмесмин, комуз кармоочу деле элем, чоң атам чертсе кичине угуп, ырдаган угуп койчу элем. Кызыкчу эмесмин. Ошондо бир комузду колума алдым, ошондон кийин түшпөй жатат. Азыр эми түшпөй келатат. Комуз менен да элек болот экен, спорт менен анан дагы бир өнөрүңүз бар экен да. Таң калыштуу, сүрөтчүлүк. Көп эле сүрөтчүлөр бар, бирок сиздей сүрөтчүлөр мындай коомдо аз да. Мындай айтып кетсеңиз, аны кайдан үйрөндүңүз? Негизи кесибим боюнча мен сүрөтчүмүн. 9-класста бүтүп барып, Бишкекте Семен Чуйков атындагы сүрөтчүлүк окуу жайга тапшырып, ошол жерде 4 жыл окуп, ийгиликтүү аяктагам. Кесибим боюнча сүрөтчүмүн. Кесибим боюнча сүрөтчүмүн. Мен спорт жаатына тапшырган турбай деп атпаймынбы? Кесибим боюнча сүрөтчүмүн. Ошол жерден. Жашоодо кайсыл кесибиңизди аркалап ошол менен мындай тиричилик кылайын деген оюңуз бар? Негизи айылда эле карапайым калктын арасында эле жүргүм келет негизи. Чабан болуп, тынч бейпил жашоодо, көйгөй аз, өзүң кожоюн дегендейчи. Бир жака шаштым же бир жака бошобой калдым деген бир көйгөйлөр жаралбаш үчүн ошо айылда эле бир өзүмдүн жолумду таап кетким келет да. Ушу Сары Челек көлүнүн боюнда турабыз. Сиз бул жака ушинтип бат-бат эле келип турасызбы? Сары Челек бул биздин айылга жакын эле жер. Зериккенде эле келип көлгө түшүп кете беребиз. Сүрөтчү болуш, же болбосо комузчу болуш, же спортчу болуш болот, андай адамдар көп. Бирок сизге окшоп 3 багытта бараткан адамдар аз да. Сиз өзү кайсынысын көбүрөөк басым жасайсыз? Басым жасаганым мен ар биринин өз жан дүйнөмдө ар биринин өзүнүн орду бар да. Бирин алып салганга болбойт. Мисалы спортко комузга алаксып калсаңыз, спортуңузга алып кетпейби? Бул аябай кооптуу го, мисалы эрежеси бар. Спорттон чарчаган учурда комуз эс алдырат мени. Ушундай жактарда ушундай бири-бири менен ушундай тыгыз байланыш. Айкалыштырып турат. Биринен чарчасам, бирине өтүп эс алам. Ырдап эс алам, чертип эс алам. Балким зериккенде ушундай бир илкомдор келип, кадимкидей мындай калем кармабасам кээде. Кадимкидей ошо сүрөт тарткым келип, илкомдорум келип эле ушундай оолуга берем да. Кээде көбүнчө ырдабай калсам, келип эле бир жактан келгенде алып эле комузду алып эле ырдап, кыйкырып, өкүрүп үйдөгүлөрдү да жата берем. Бул жерге келип да сүрөт тартып турасызбы? Келгенбиз, студент кезинде келип этюдтарды тартып кеткенбиз. Азыр эми сыйлыктарыңыз тууралуу үйүңүзгө барып тааныштырып өтсөңүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзү негизи бул спорт көрсөтүүсү болгону биздин бүгүнкү каарманыбыз Ильяс мырза көп кырдуу таланттын ээси болгонуна байланыштуу аларды дагы бир аз чагылдырууга туура келди. Анда эмесе Ильяс мырза, ошол сыйлыктарыңызды үйүңүздөн тааныштырып өтсөңүз. Кандай дейсиз? Жакшы, ошентебиз.
кичинекей кезде эми мектеп окуучулук учурубузда жанында оюндар көп болчу да, карата тебишме ушундай. Ошол учурларда мындай А класс, Б класс болуп тебишчү да. Ошол учурда бул А класстан өзү жалгыз калып кетчү, 3-4-өскө чыгып жүрчү да өзү жалгыз. Ошол учурда эле көрсө нарагында талант болгон экен да. Азыркы спортсмен болушуначы. Көкпет, анча-мынча удар тоготпогон ушундай болчу. Эң жакшы мындай мүнөзү ушул элем да, өтө жөнөкөйлүк. Адамгерчиликтүү, аябай ар бир адамга мамиле кылганды билет. Эң баалаганым мен ушул өтө жөнөкөйлүгү да. Мына эңкейип туруп медаль тагылган медаль ушул да эң биринчи. Аябай толкундан анда сезимдер башкача. Азиядан биринчини алганда да анчалык сүйүнбөгөм да. Ушуну алып Бишкектен. Анан сүйүнүп үйгө алып келип ата-энеме көрсөтүп, ата-энемдер да сүйүнүп, атам кичине мал союп, айылда аксакалдар чакырып, баталып берген да. Ошол эсимде. Анан ушул медалдын аркасынан ушулардын бардыгы келди да. Андан кийинки көзгө басарлык 2016 жылы Азия чемпиону аталдым. Спорттун ММА түрү боюнча Кореяда өткөн чемпионатта, Азия чемпионатында биринчи орун алып, анан могу курду тагынгам. Ушул курду тагынгам. 네. 먼저 모습을 드러냈습니다. 키르기스탄 칭기즈베굴루 일리아스입니다. 일리아스. 네. 그렇습니다. 심판 1라운드 경기 파이트 시작합니다. 일단 네이마트 선수는 오른손 원투. 다시 한번 응수하고 있는 일리아스. 조금씩 좁혀 들어갑니다. 왼손이 앞면에. 자, 그리고 여기서 먹혔고, 자, 파운드에 이어집니다. 경기 중단. 오, 지금 경기가 중단된 상황인데. 네네네네네. 네. 일리아스의 원투 스트레이트가 안면부에 강타가 됐고 곧바로 파운딩으로 연결이 됩니다. 그렇습니다. 제3경기였습니다. 라이트급 경기에서는 키르기스탄의 칭기즈베굴루 일리아스가 1라운드 TKO 27초 만에 경기 마무리 지으면서 챔피언 벨트를 거머쥐었습니다. 네. 라이트급의 우승자는 키르기스탄 칭기즈베굴루 일리아스입니다. 이 모자를 쓰고 옴으로써 또 우승까지 이어졌고. Мына бир эле жолу чыгып, бир эле жолу ковёрду урушуп коюш мен үчүн бир чоң ушундай сыймык болчу да. Себеби мен спортко Самат деген досум алып келген да. Ал Самат деген досум 2 айдай барып эле агайдын колунда. Анан соревнованияга чыга баштады да. Анан мен да кызыктым, мен да чыксам экен деп, анан мен да кошуп апар десем, анан алып барды. Тиленчиев Нурлан агайымдын колуна алып барды. Анан мен дагы бир 2 айдан ашуун машыккандан кийин балдарды катарыбыздан тизип алам. Соревнования болот, ушундай рукопашка боюнча сен чыгасың деп келип анан мени көрсөтпөй. Вай, сүйүнгөнүм айтпаганда. Аябай сүйүнүп анан толкундан чыгып утулуп калгам. Утулуп калгам, биринчи эле кругда утулуп калгам. Кайра утулгандан кийин кайра күчөдүм да. Утсам болот, көзүм жетти да урушкангачы. Ошентип улан анан ушул жетишкендиктерге жетиштим. Өзүнүн эле кызыгуусу менен ушунчалык деңгээлге жетип отурат. Биринчисинде ушу Кыргызстандын чемпиону болмоюнча Азияга чыгыш кыйын экен, болбойт экен негизи эреже боюнча. Анан бир жолу ошо Бишкекте болуп калдым. Мен барам дедим. Мен барып көрөм десем, апа бул жерге аялдар келбейт анча деле деди эле. Жок, мен барамын дедим. Анан бой башталды.
Анан тигин агай бар экен, атасы дагы өмүрбек теп иште деп атат. Мен деле балам кыйкырып атам, давай Ильяс, чамда теп, замок ал деп эле кыйкырып атам. Апаң турганда жеңишиң керек депчи. Анан ошол жерден жеңип, Кудай кааласа ошо Кыргызстан чемпиону болду. Анан кийин эле 6 айдан кийин Кореяга кетип атам деп калды. Анан Кореяда анчалык деле мен эми барып эл катар көрүп келет, тажрыйба артып келет деп эле жеңет деп деле ойлогон эмес болчумун. Анан эле чалып калышты, жеңди, Кыргызстан туусун көтөрүп балаң келип атат деп. Ошондо чоң кубанычта болгонбуз үй бүлөбүз менен. Ыйлап да калдым. Ильяс мырза, спортко мындай көп ийгиликтерге жетиштиңиз да, ошол ийгиликтерге бирөө себепкер болду албетте, же бирөөнүн ата-энеси себепкер болот, же машыктыруучусу көбүрөөк себепкер болот. Айрым ата-энелер аябай каршы болот, билесиз өзүңүз. Сиз кимге ыраазычылык айтасыз көбүнчө? Биринчиден досума ыраазычылык айтам. Себеби ал досум болбогондо мен агайды таппайт элем, агайдын колуна барбасам, балким башка тренердин колуна барып калсам, мен мынчалык деңгээлде өсүшүм мүмкүн эмес беле. Биринчиден ошо Самат деген досума рахмат айтам да, агай менен табыштырганыма. Не себептен эми агайыңыз кандай өзгөчөлүктөр бар? Агайдын өзгөчөлүгү биринчиден адамга кылган мамилени билет, ар бир адамга мындай жекече мамиле кыла алат. Анан негизгиси ал универсалда, стойкасы дагы бар, партери, күрөшү дагы бүт баарын тегиз үйрөтө алат. Ошонусу менен өзгөчөлүнөт да. Бул артыбызда турган сүрөт, урматтуу телекөрүүчүлөр, дал ушул Ильяс мырзанын колунан чыккан сүрөттөр. Ильяс мырза, сиз бул сүрөттөрүңүз аябай көп экен да, бай Исхак Разаковду дагы тартыпсыз. Менин берейин деген суроом, бул көп эле сүрөтчүлөр бар, калем менен тартат, ошо краска менен тартат. Бирок сиз баклажканын ошо капкагынан сүрөт тартыпсыздар. Бул идея каяктан келди, кантип келди, кимден үйрөндүңүз? Бул идея биринчи мен башка нерсе жасайм деп ойлоп аткам. Ал нерсени жасай албай, колдон келбей койгондугунан анан күйлөнүп алгам да, бир нерсе жасаш керек, ойлондум, эмне жасайм, эмне жасайм дедиңиз? Анан дельтаплан жасайын дегем. Учат го, ошентип учкум келген да. Анан материалдарын табыш кыйын экен. Анан ага көзүм жетти, анан ойлондум, анан өзүмдүн кесибим сүрөтчү болгондуктан ушун бир өзгөчө бир нерсе жасайын деп. Бир именно ушуну тартам деген ой болгон жок, бирок сүрөт тартам деп капкак топтой баштадым, анан 2 жылдай топтодум. Ар кайсы таштандылардан чогулдам, чечип алып чогулдум, элдер карайт, таң калат, кээ бир тааныштар, достор сурайт, эмне кыласың, бир нерсе кылам деп коем. Силер да топтошуп койгула дейм. Кээ бири топтошот, кээ бири эмне кылмак элең деп маани деле берген жок. Анан ошентип ойлонуп отур, анан ата-энемди тартсамбы дедим, же агайымды тартсамбы дедим, ошентип ойлонуп отуп, анан Исхак Разаковго токтолдум да. Себеби азыр ойлонсом, Кыргызстандын абалы оор да. Ошо Кыргызга кызмат кылыш үчүн бир ошондой инсан дагы бир ирет жаралса экен, чын дилинен күйүп иштеген бир патриот инсан жаралса экен деген максатта ошо Исхак Разаковду да бир жолу эскерип өтөйүн дедим да. Азыр ошондой кишинин жоктугунан Кыргызстан зарткага кетип атпайбы? Түшүрдүм. Жок, бул жерде кызык болуп атат да, канча капкакчы болуптуңуз эми ошо? Аябай чоң эле сүрөт тартыпсыз. 7000дей капкак кетти жалпысынан. Үйгө топ капчык кылып бурчтарга үйө берем, үй толуп кеткен. Анан ошо эсептеп чыгарып койгом да, ушунча катар болот, ушунча капка кетет. Анан полный топтолгондон кийин анан өзүбүздүн залга апарып алып жасадым да, бирден тизип чыктым. Бир жеринен адашып кетсес, уже мындай барганда катасы билинип калат да, кайра башынан кыр болуп чыгасыз да, кайра башынан. Ар бирин бирден точно коюп чыкпасаңыз. Канча убакытта жасап бүттүңүз? 2 ай тизип чыктым окшойт, 2 ай. Анан эң кызык жери баягы ал жерде ар кайсы мамлекеттен келген капкактар бар. Казакстан, Кытай, Өзбекстан, ар жактан да капкактарын чогултуп келем, сумкама салып, топтой берем. Барган жериңизде чогултуп бересиз. Анан кийин ал сүрөттү бүткөндөн кийин дагы бир нерсени кайталай берсең, өнөкөткө айланып калат экен да.
бир мусоркаларына карап өтөм да. Казак капка кереги жок дейчи, мен айтып коюм, эмне кылам деп. Бир карап өтөм. Ошол адатым мен. Адатка айланып калган. Ошол адатымдан араң таштабадым. Чуйков деген художественный училищега зал ачып калгам. Ушул жерде аренда калып балдарды машыктырып атканда ушул Ильяс анда ошол окуу жайда студент эле машыгып келип калган. Ал жерде где-то 2 жыл иштеп, турмуш шартыма байланыштуу Ошко келип калдым. Анан Ильяс ошол учурда анда художник эле, художественный окуп атып, музыкальныйга тапшырсамбы деп аткандан анан музыкальный эмне кыласың, өзүң художник болсоң. Анан бияктан заодно спортсмен болсоң, эми музыкальныйга да неме кыласың, өзүң карап көр деп десем, анда эмне кылайын дедим. Юридический же экономический тапшырбайсыңбы, өзүң карап көр десем, как раз ошол маалда мен Ошко келе бердим. Анан агай мен эмне кылайын десе, кааласаң анда жүр, Ошко ала кетейин. Ушул жерден окууга тапшырасың. Анан бул жака келер менен да зал ачтым. Оштон кичине Ильяздын күрөш ыкмаларын, партерде иштөө ыкмаларын үйрөнүп, жакшы, өзүнүн баягы тырышчаагы менен жакшы результаттарга жетишти. Спорттун бир 2-3 түрүнөн спорт чеберчилигин толтурду да. Аябай жакшы тырышчаак бала, анан кандай десем, көп тармактуу, музыка жагына кызыгып, ушул постоянно колунан комуз түшпөйт.